Биз биринчи чыгабызбы? Норска карата жаштар арасында футбол ойноп атат бул жерде, Бакыян айыл өкмөтүндө. 95терден, 2005терден, 97лерден, 2004төрдөн бир команда бар экен. Ушул командалар айыл өкмөттүн байгеси үчүн ойношот азыр. Бүгүн 21-март 2023-жыл. Бакыян газону. Эдик агай, бир аз сүйлөп коёсузбу? Нооруз менен куттуктап элдер. Бүгүнкү Нооруз майрамы кут болсун. Спортко үндөп, а? Ооба, мына бүгүн айыл өкмөттөн акча бөлүнгөн экен. Ошо футбол ойноп атык газондо. Жакшы. Сен шай жаңы жыл менен, Нооруз майрамы менен куттуктап коёсуз. Жаңы жыл менен го. Тура эле жаңы жылда. Алейкум салам. Мынке. Мындай чыныгы немелер утсун, а? Мээнеткечтер. Утсун, а? Бекиш агай. 97лердин капитан команда. А бул жакта жаштардан да бир команда бар, окуучулардан. Жалаң спортсмендер.